Жакында жерге кайра берилген мумия чыры боюнча сенсациялуу билдирүүнү бүгүн Жогорку Кеңештин депутаты ачыктады. Парламенттин бүгүнкү жыйынында депутат мурдагы маданият, маалымат жана туризм министри Рыскелди Момбеков жерге берилген мумияны буга чейин 500 000 долларга өлкөдөн чыгарып кетебиз деген сунуштар болгондугун ачыктады. Эске сала кетсек, өткөн жуманын аягында 1960 жылдан бери Борбордук тарых музейинде сакталып келген аял кишинин мумиясы Баткен облусунун Карабулак айылындагы Мактымгөр деген жерге көмүлгөн болчу. Бул боюнча бир катар археолог, тарыхчы окумуштуулар өз ой пикирлерин айтышып, атайын маалымат жыйын өткөрүшкөн. Алар тез аранын ичинде мумияны казып кайра мамлекеттик тарых музейине өткөрүп берүү талабын коюшкан. Ошондой эле жыйынын катышуучулары мумияны көмүүгө демилгечи болгондорду вандализмге күнөөлөшкөн болчу. Менден кийин деле ошол жерде 6 министр иштеди. Бардыгыбыз билчибиз аны. Күөлөн жок болуп бараткан. Бир дагы академик келип ачылыш жасаган эмес. Бир гана 57 жылы Юрий Баруздин деген орустун антропологу келип туруп, бул 5-чи кылымга таандык деген бир кагаз жок. Далилдүү бир документ жок. Ал кыргызбы, кыргыз эмеспи, мусулманбы, мусулман, эч ким билбейт. А иттин өлүгү кайсы жерде? Иттин өлүгү ал сөөктү чет өлкөгө чыгарып сатуу деген демилге бар болчу. Акчасы да кымбат болчу. 500 000 долларга чыгарып кетем деген кардарлар да чыккан да. Мына азыр эми ушуну ызы чууга чыгарып президентке чейин жетти.